Өкмөттөр кантип ийгиликтин жолун тосушат? Мен мурда айткандай эле, массалык СМИ басмаканалары жалгыз эле күнөөлүү тарап эмес. Андан сырткарыда толтура коомдук билим берүүлөр бар. Алар токтобостон иштеп турушат. Адамдарга муктаждык, чектөөлөр деген мемди таратып турушат. Өкмөт деле алгыла. Түшүнүктүү эгер силер коммунисттик же социалисттик режимде жашасаңар, анда өкмөткө силердин сознанияңарга байлык бул жаман деген ишенимди киргизгенге милдеттүү түрдө болот. Бардык граждандар башкаларга кам көрүш керек. Алар өздүк бактылуулугунан да элдин камын көбүрөөк ойлош керек. Баары коллективдик байлык үчүн иштеш керек. США-ны, Англияны, Канаданы, Австралия жана башка ондогон демократиялык башка өлкөлөрдү же эркин бизнес кылганды каалаган башка республикаларды коркунучтуу деп эсептешет. Аларда эркин рынок жөнүндө көп сөз болот. Социалдык программалар, антимонополия, улутташтырылган саламаттык сактоолор чындыгында инновация кылганга, баанын арзандашына жолтоо болот. Негизи бардык өкмөт эле каардуу болот. Фашисттик диктатор башкарса, анда бул каардуу өкмөт болгону ачык айкын эле болот. Же өкмөт элдики деп аталат. Андай болгондо анын каардуулугу жашырылат. Эркин демократия принцибиндеги өкмөт убакыттын өтүшү менен эки партияга бөлүнөт. Ар бир партия бийлик үчүн күрөшөт. Кимиси граждандарга көбүрөөк жакшылык кылса, ошол утат. Ошентип, эгер А партиясы адамдарга бекер окууларды жогорку класстар үчүн сунуштаса, Б партиясы колледжде окугандар үчүн бекер окууну сунушташат. Эгер А партиясы картаң адамдар үчүн бекер дарыларды сунуштаса, анда партия Б бардык адамдарды бекер дарылаганды сунуштаса утат. Саясий партиялар адамдарга көп нерселерди убада кылып, бийликти кармалып турушат. Өздөрү налогдон алган суммадан дагы азды алып атышып. Бирок албетте бекер сыр капкандын ичинде эле бар. Бардык ушул айтылган убадаларды аткарыш үчүн бир гана способ — бул аз сандагы бай адамдардан акча сурап туруу жана ал акчаларды системанын курмандыктарыбыз деп ишенген бай эмес избирательдерге таратып берүү. Алар байлардан алган акчаны эң адилеттүүлүк деп эсептешет. Өкмөттүн көз карашы менен коомдогу эң коркунучтуу адамдар булар байлар. Байлар өзүн өзү эле камсыз кыла алат. Эч кимге көз каранды эмес. Өкмөт үчүн идеалдуу гражданин бул поддержкага муктаж болуп тургандар. Анткени канчалык өкмөткө көз каранды болсо, ошончолук аларда башкаруу жеңил болот. Сиз ойлоно алган, анализдей алган адам болгондуктан, сиз бекер эле алгысы келген элдик массага ошонун баарын аткарам деген өкмөткө каршы болосуз. Сиздин чындыгыңыз, сиздин өкмөт сиздин ийгиликтүү болушуңузду каалабайт. Өкмөт сиздин элге кошулуп алып бекер сырды үмүт өткөнүңүздү каалайт. Ошентип ал бийлик структурасын сактайт. Сиз буга ишене бериңиз. Өкмөт менен любой байланышты алар өйдөкү айтылган максатына карата адамдарды программалаганга багытташкан. Религия. Сиздин религия деле сиздин ийгиликтүү болушуңузга кызыкпайт. Ден соолугу чың, бактылуу, бай адамдар алардын камкордугуна, акыл айтканына муктаж эмес. Эгер сиз сакталып калганга жалынсаңыз, оорудан кутулууну, жаңы жумушту сурансаңыз, алар сизди манипуляция кыла алат. Уюштурулган религиялык структуралар коркунучтуу мемдерди таратышат. Булар башка коомдук институттардын мемдерине караганда алда канча коркунучтуу. Ошондуктан мен 1-главаны толугу менен ушуга арнадым. Религиялар жасап турган дүйнө жүзүндөгү миллиондогон адамдарды кыйратуучу эффект жөнүндө. Дагы бир абдан коркунучтуу программирование булагы бар. Бул дайыма атака кылып турат. Көбүнчө адамдар муну аңдабайт. Бул силер менен чогуу жүргөн адамдар. Силердин көз карашыңарды өзүнүн ишенген көз карашына ишендирип алышат. Андан да коркунучтуусу, эгер сиз аны менен талашсаңыз. Анткени канчалык көп аларды саздан чыгарып алайын десеңиз, алар ошончолук подсознаниясы менен сизди
сазгап тартып киргизгенге аракет кылышат. Кимдир бирөө атайын кылат, бирок көбүнчөсү атайын жасабайт. Так ошол үчүн негативдик программирование өзгөчө зыян. Мен айтпайм, сиздин үй бүлөңүз, досторуңуз сизге каршы деп. Ишенем, алардын көбүнчөсү ар ким өзүнчө сизге жакшылык эле каалайт. Ата-энелер балдарын үйрөтүшөт, жакшы жумуш таап алыш керек деп. Профсоюзный ставка менен зарплата алгандай бол дешет. Мугалимдер, наставниктер реалист бол деп үйрөтүшөт. Достор көп нерсени талап кылба дешет, кийин таарынып калбаш үчүн. Көбүнчө убакта булар бессознательный эле болот. Сиз өтө ийгиликтүү болуп кетип, аларды калтырып салат деген коркуу болот. Сиздин досторуңуз, туугандарыңыз сизди байып кеткениңизди чын дилден каалашпайт. Анткени сиз ден соолугуңуз чын бай, ийгиликтүү болсоңуз, аларда колунан келбей калган үчүн актануу болбой калат. Алар сиздин бизнес планды критикалашат, сиздин кыялыңызды шылдыңдашат, сиздин умтулууңузга күмөн саноону жаратышат. Эгер сиз өзүңүздүн планыңызды аткара албай калсаңыз, алар анда поддержка кылышат. Сиздин утулуп калууңузду акташат, мынтип айтышат. Акча табыш үчүн акча керек, бай болуш үчүн душаңды сатышың керек, ийгиликке жетиш үчүн жакшы связь болуш керек. Биздин жашоодо токсичный адамдар болот. Алар менен бирге өткөргөн убакыт сиздин үмүтүңүз үчүн коркунучтуу. Алар сиздин сознанияңызга коркууну, күмөн саноону, белгисиздикти киргизип салат. Сиз эми гана негативдик ишенимдердин тармагынан чыгам деп атканда, ар кандай программалоодо инерцияга туруштук бере албайсыз. Ошондуктан өзүңдүн жана тааныштарыңдын ортосунда физикалык жана эмоционалдык дистанцияны кармануу керек. Кандайдыр бир убакытка чейин. Менде ушундай мен жакшы көргөн жана дайыма жардам бергим келген адамдар бар. Бирок мен алардын азыр бир нерсени жасаганга даяр эмес экенин көргөндө, алар менен өткөзгөн өтө көп убакыт менин эмоционалдык тең салмактуулугумду кармаганга коркунучтуу. Азыр мен уже түзүлгөн духовный жактан күчтүү адаммын. Ошондуктан мен көп нерсеге чыдамдуумун. Мен төмөнкү духовный деңгээлдеги адамдар менен убакыт өткөзө алам жана аларды өсүп өнүгүүгө жардам бере алам. Мени ылдый тартып кеткенге жол бербейм. Анткени мен бул жолго 15 жыл мурун эле түшкөм. Баары тескерисинче болгон убакыттар дагы болгон. Мен азыркы күнгө чейин кээ бир компаниялардан алыс болгонго аракет кылам. Анткени негативке настрой болгон, курмандык позициясына түшүп калган адамдардын саны ушунчалык көп. Мен алар менин акылымды заразить салбасын деп дагы деле корком. Силерге деле ошону кеңеш кылам. Силер жаңы эле кедейликтен арылып, баккатчылыкка баратканда өтө көңүл бурушуңар керек. Силер үчүн эң маанилүү ресурс бул сознание жана жашоо установкалары. Ошолорду кандай гана болсо дагы сакташыңар керек. Улар кандайча болот? Чоңойгон сайын сиз маалыматтардын таасирине көбүрөөк кабыласыз. Сиздин досторуңуз, үй бүлө мүчөлөрү акырындык менен сиздин кыялыңыздын канаттарын кыркып турушат жана сиздин самооценкаңызды түшүрүп турушат. Балким сиз деле ошол ишенимге берилесиз. Ал ишеним сиз күнөөлүү болуп төрөлгөнсүз жана түбөлүк өкүнүп жүрүшүңүз керек. Сизди кадам сайын программалап турушат. Сиздин личностти аныктай турган ишеним пайда болот. Сиз анын болуп атканын аңдабайсыз. Сиздин мамилеге, акчага, ийгиликке болгон терең фундаменталдуу ишенимиңиз 10 жашка чейин кристалдашат. Сиз кедейликке программаланып калгандыктан сиз кедейлик деңгээлге чейин түшөсүз. Сизде бай адамдарга болгон ишенбейчүлүк пайда болот. Өзүңө болгон бааң төмөндөйт. Кыялың майдалана баштайт. Алар кол жеткистей болуп сезилет. Эстегиле, булардын баары подсознание деңгээлинде болот. Эгер өзүңө болгон бааң өтө эле төмөн түшсө, анда мен кылгандай эле нерсени жасайсыңар. Өзүңөргө геройдун драмалык жолун ойлоп таба аласыңар. Өзүңөргө жакшы болуп көргүңөр келет.
Силер подсознание менен аны өзүңөр байкабай эле кыйынчылыктарды, тоскоолдуктарды түзөсүңөр. Кыла турган ишиңерге жолтоо боло турган нерселерди түзөсүңөр. Өзүңөрдү баатыр кылып көргөзүш үчүн жеңил эле задачаларды ордотосуңар. Канчалык драма көп болсо, ошончолук травма көп. Ошончолук күчтүү баатыр болуп сезесиңер өзүңөрдү. Же ушундай сыяктуу болуп аякташын каалайсыңар. Бирок мындай эч убакта болбойт. Анткени силер максатыңарды артка түртө бересиңер. Ошондуктан жеңилүүгө дуушар болосуңар да өзүңөр жөнүндө андан да жаман ойдо каласыңар. Мен муну точно билем. Мен өзүмдүн жашоомдун 30 жылында ошондой кылгам. Подросток чагымда алкоголь, наркотикке кызыккам. Куралчан ограбление кылганым үчүн түрмөгө отургам. Мен 15 жашка гана чыкканда. Андан кийин бир аз жошуп калганда 10 чактан кем эмес бизнес планды жасай албай койдум. Жашоомдо 11 жолу подряд ийгиликсиз романды башыман өткөздүм. 30 жашка чыкканда дана кульминация болду. Налоговый полиция менин бизнесимди конфискациялап алды. Налог төлөбөгөнүм үчүн. Соттун чечими менен ал аукциондо сатылып кетти. Жыйынтыгында мен үйүмөн, машинаман, жумушуман айрылдым. Жана $55,000 карыз болуп калдым. Съемный квартирамды төлөш үчүн мебелдеримди саттым. Күнүгө 3 жолу макарон сыры менен тамактанып жүрдүм. Акыры өзүмө бир эң маанилүү суроону бердим. Преступление болгон жерде дайыма ким болот? Албетте жооп мага жаккан жок. Бирок бул жооп мага керек болчу. Анткени сырткы факторлорго зацикливаться эткенди үйрөтүшкөн. Анын ордуна өзүмдү ичимдеги дүйнөмдү карадым. Өсүп өнүгүүгө үйрөнүп баштадым. Жана менин билим алуум дагы деле уланып жатат. Өсүп өнүгүү жолуна түштүм. Жана акырындык менен түшүнүп баштадым. Мен өзүмдүн ийгилигиме өзүм эле 30 жыл саботаж кылып жүргөн экенмин. Анткени менин башыма да келген эмес. Мен ийгиликке татыктуу экенмин. А силерчи кандай ойлойсуңар? Негативдүү программалоо силерге таасир берди беле жашооңордо? Толук мүмкүн. Силер деле өзүңөр түшүнбөй эле өзүңөрдүн ийгилигиңерге саботаж кылып жүргөнсүңөр. Бакыбат жашоону, ден соолукту, бакытты өзүңөрдөн алыстатып жүргөнсүңөр. Анткени силердин ишенимдериңер силерге каршы иштеген. Силер убактыңардын көбүрөөк бөлүгүн өткөзгөн 5 адам ким? Кандай программаны алар силерге киргизип атат? Конфликт. Мен сүрөттөгөн подсознаниядагы программа сиздин сознанияда ички конфликтке провокация кылат. Сиздин рационалдуулугуңуз жана логикаңыз көргөзүп турат. Сиз ден соолуктуу, бай, ийгиликтүү болгуңуз келет. Аны ким каалабасын? Ошентип сиз бай болгум келет деп ойлойсуз. Бирок сиздин подсознание сизге айтат: бай адамдар калп айтышат, сатып кетишет, уурдашат. Сиз бай болуш үчүн душаңызды сатышым керек деп терең ишенесиз. Сиздин подсознание сиз жакшы, чынчыл адамдын атак даңкын алгыңыз келип атканын жана өлгөндөн кийин бешикке чыккыңыз келгенин да кошумчалайт. Анан сиз эң сонун мүмкүнчүлүктү колдон чыгарасыз. Сиз бир нерсе кыласыз. Сизди жумуштан бошотуп салганга өзүңүздү сооротуш үчүн алкогольго же наркотикке берилесиз. Өзүңүздүн үй бүлөлүк жашооңузду бузасыз. Же колдонгонго аракет кыласыз. Бирок сиз ушунчалык өзүңүзгө ишенбейсиз. Биринчи эле кыйынчылыктан жеңилип бересиз. Сиз өзүңүздүн кыялыңызды сатып саласыз. Реалист болгонго чечим чыгарасыз. Сиздин самооценка сиздин жашоодогу эң чоң катастрофаңыз. Көбүнчө 5 жашар балдарда жакшы самооценкасы бар. Бирок алар колледждерге өткөндө алардын самооценкасы уже башкача программаланып баштайт. Ошондо күмөн саноолор башталат. Мен бактылуу болгонго, ийгиликтүү болгонго татыктуумунбу деген. Сиз ошондой күмөн болуп атканда, сиз эч убакта бактылуулукка жете албайсыз. Адамга татыксыз деген программаны религиялык организациялар эң күчтүү киргизет. Кийинки главада ушул жөнүндө сөз болот.